Амансыздарбы, урматтуу мекендештер? Мен Нарматова Самара. 2024 жылы өзүңүздүн жеке үйүңүзгө ээ болууну каалайсызбы? Бирок баштапкы төлөмгө чогулткан акчаңыз жок. Москва шаарында болгону 350 миң акчаңыз болсо, өзүңүзгө жаккан квартираны алсаңыз болот. Новосибирск шаарында болсо 200 миң акча кетет. Чыгымдарына, биздин кызмат акыбызга. Менин YouTube каналыма биздин компания аркылуу үй алган кардарлардын видеолорун сиздер менен бөлүшүп келем. Андыктан менин каналыма катталып, жакшы деген кнопканы басып, жакшы ойлоруңуздарды комментарийге калтырыңыздар. KG недвижимость агенттигинде сонун мүмкүнчүлүктөр каралган. Сиздин ишиңизди, документиңизди тапшырган күндөн баштап, сиздин үйүңүздүн ачкычын алганга чейин бардык документтик иштерге жардам көрсөтөт. Эгерде сиз Кыргызстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын жараны болсоңуз, Россиянын аймагында расмий түрдө иштесеңиз, анда KG недвижимость агенттиги сиздерге зор көмөк көрсөтөт. Биздин компания аркылуу Россиянын жарандары, Белоруссиянын жарандары дагы үй алышат. Эгер расмий түрдө иштебесе дагы KG недвижимость агенттиги сонун көмөк көрсөтөт. Биздин компания менен келишим түзсөңүз, кандай кызматтарды ала аласыз? Эң биринчиден сизге выгодный условия менен одобрение алып беребиз. Андан кийинки үй издейбиз. Үйдү дагы сиздерге карап, сүйлөшүп, документтерин тактап көрсөтөбүз. Убактыңызды кетирип, бардык рынокто турган үйлөрдү барып көрбөйсүз. Кайсыл үйдүн документи таза, биз менен сделкага чыкканга даяр болсо, ошол үй менен гана сүйлөшүп беребиз. Ал эми биздин компаниянын юристи үйдүн документтерин бардыгын тактап текшерет. Андан кийин банктын сотрудниктери текшерет. Андан кийин страховый компанияга жөнөтүлөт. Бардык жактан согласован болгондон кийин биз сиздерди сделкага чакырабыз. Сделка күнү сиздер үйдүн ачкычын албайсыздар. Саткандар акчаны албайт. Сделка качан гана өтүп, документтери сиздин атыңызга өткөндөн кийин биз күлүчтү алууга дагы сиз менен бирге барабыз. Сизди жакшы сөздөрүбүздү айтып, куттуктап, түшүнбөгөн жерлериңизди көрсөтүп берип, сизден отзыв алабыз. Проценттик ставка болсо, кардарлардын документине жараша, ситуациясына жараша одобрение алып бергенге аракет кылабыз. Ар качан биздин мекендештерге ставкасы азыраак болуу үчүн сөзсүз түрдө ар бир документтери каралат. Кээ бир кардарларыбыз банктын зарплатный проеги болсо, ал эми кээ бир кардарларыбыздын первый начало взноско акчасы жетпесе дагы снижение ставкага төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөрү бар кардарларыбыз дагы бар. Андыктан күндө акча табып, тезирээк кутула турган мүмкүнчүлүк дагы болот. Себеби кээ бир кардарларыбыз такси тармагында иштейт, күндө акча тапса, аялы менен баласы расмий түрдө иштешет, аларга төлөгөнгө аябай ыңгайлуу. Себеби акчаны күндө өздөрүнүн күнүмдүк тиричилигинен сырткары күн сайын төлөгөн акчасы процент төлөбөй кетет банкка. Андыктан эгерде сиз дагы күндө акча таба турган жерде иштеген болсоңуз, ипотекаңызды 20 жыл эмес, 5 же болбосо 7 жылда төлөп бүткөнгө сонун мүмкүнчүлүктөр каралган. Телефонго жооп бербейсиз деген биздин мекендештерге таарынбоону суранып кетет элем. Биздин кеңселерибиз эртең мененки саат 9-дан кечки саат 19:00 чейин иштейт. Дем алышсыз, күн сайын суббота, воскресенье дагы иштейбиз. Эгерде сиз Москва, Новосибирск, Екатеринбург, Санкт-Петербург шаарында жашасаңыз, анда ушул көрсөтүлгөн даректерге келип, толук маалымат алсаңыз болот. Даректерге келүү үчүн зарайна WhatsApp'тан ушул саатта, ушул жерге барууну жазып койсоңуз, биз сизди ошол убакытта күтөбүз. Өзүңүзгө керектүү суроолоруңуздун бардыгын жазып, даярданып келип, сизге керектүү толук маалымат ала аласыз. Ушул жылы квартира алып, балдарымы жаныма алып келип, иштеймин деген ар бир инсанга үй алуу насип кылган болсун. Мага байланышкандардын көбү: Самаражы 100% одобрение алып бере аласызбы? Одобрение алып бере алсаңыз, анда барайын дегендер дагы жок эмес. Бирок тилекке каршы сиздердин документиңиздерди көрбөй туруп,
мынтип жиберем, мындай кылып жиберем деп айтуудан алысмын. Качан гана сиздердин документиңиздер менен иштегенде биздин компания ар дайым одобрение алганга бар күчүбүз менен аракет кылабыз. Азыркы учурда көп кардарларыбыздын одобрениясы бар биздин компаниядан үй алып жатышат. Ал эми одобренияга тапшырган кардарларыбыздын саны дагы күндөн күнгө көбөйүүдө. Андыктан бардыгыңыздарга ийгиликтерди каалаймын. Видеомдун акырында дагы бир моментти сиздерге сураныч катары айтып кетейин. Биз негизи балдарыбыз мектепке, садикке окугандыгына байланыштуу ар дайым эрте жатып, эрте турууну адатка айландырганбыз. Андыктан түнкү саат 12-1де жазып алып, неге жооп бербейсиңер, анан неге реклама кыласыңар деген биздин анча-мынча түшүнбөгөн мекендештерге айта кетейин. Эгерде сиз түн ичинде жазган болсоңуз, сиздин катыңызды эртең менен алып, сөзсүз түрдө жооп беремин. Андыктан ага капа болбой, сабыр кылып, таң атканга чейин күтүп турууну суранамын. Менин YouTube каналыма катталып коюңуз. Сиздерге ипотека тууралуу жана башка сонун маалыматтарды ар дайым сиздер менен бөлүшүүгө аракет кылам. Бардыгыңыздар тынч болуңуздар.